Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу Үмүткан Нургазиевни албетте колдойбуз. Колдоого татыктуу мыйзам долбоору. Себеби биздин бир топ жарандар ошол кошуна Өзбекстан мамлекетинин абактарында жазасын алып жатат да. Азыр ушул мыйзам, кудай буюрса, колдоп биз өткөрсөк, урматтуу президент Садыр Нуркожоевич кол койгондон кийин сиздер тез аранын ичинде ушул 42 жараныбызды өзүбүздүн мамлекетке которуу боюнча иш жүргүзөсүздөрбү? Ооба, эгер алардын тарабынан же жакын туугандарынан арыздар, макулдугу боюнча арыздар келип түшкөн күндөн баштап. Ар туугандары арыз жазгандан кийин Алар сиздер баштайсыздар жумушуңуздарды. Макулдугун берип, бизден сураныш керек, анан которо баштайбыз. Процедуралар бат эле болобу? Эми жакын болгондугуна байланыштуу процедура жакын эле өтөт, анткени Өзбекстан менен коллегалар менен байланышканда, алар дагы биздей эле параллельно экинчи окуу, үчүнчү окууду өткөрүп атышыптыр. Алардын дагы сенатору эме, ушул макулдашы, ратификация болуп атыптыр. Рахмат.